өзүңүздөргө белгилүү болгондой, жол кырсыгынын дээрлик 90% айдоочулардын жол эрежелерин бузулушуна келип чыгууда. Алардын негизги себептери бул ылдамдыкты ашыруу, каршы тилкеге чыгуу, автоэн баштык жасоо, жол чырактарын баш ийбөө, кооптуу жана оор жүктөрдү ташуу эрежелерин бузуу, техникалык оң абалда эмес бузук унааларды башкаруу, ошондой эле аралыкты сактабастан ашып өтүү жана маневр жасоо эрежелерин бузуу фактылары болуп эсептелет. Ошого байланыштуу жол кыймылынын катышуучуларынын жоопкерчилигин жана айдоочу маданиятын жогорулатуу максатында сунушталган мыйзам долбоору менен Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү каралууда. Бул мыйзам долбоору айдоочулар тарабынан жол кырсыгынын себеп болуучу одуно жол эрежелерин бузууга айдоочулардын токтотуп, жеринде жол кыймылынын эрежелерин билүүсүн текшерилип, жетиштүү деңгээлде жооп бере албаган айдоочуларды кайрадан сынак тапшырууга жөнөтүүгө багытталган. Бул чаралар айдоочулардын тартибин жана жоопкерчилигин жогорулатууга багытталган. Натыйжада жол транспорт кырсыктарынын саны жана алардын кесепин оордугун азайтууга багытталган. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоорун кабыл алуу республиканын бюджетине кошумча чыгымдар алып келбейт. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо күчөтүү максатында сунушталып жаткан мыйзам долбоорунун мезгилин талап экендиги эске алуу менен колдоп бериңиздерди өтүнүп кетебиз. Рахмат. Суроолор болсо жооп берүүгө даярбыз. Рахмат, урматтуу Качкынбек. Урматтуу депутаттар, кимде суроо бар? Сөз берилет депутат Ибрагим Болот Адылбековичке. Рахмат, Сүйөнбек Абдуллаевич. Биринчи суроо, укук бузуу аныкталган кийин текшерүү механизм киргизүү боюнча кандай деп ойлойсуз? Бул коррупциялык мыйзам болбойбу кайрадан? Анткени тескөөчү айдоочун токтоткон жерден мен сенден азыр экзамен алам, өтпөй калдың пара бер деп баштайт да. Кандай деп ойлойсуз? Рахмат, Болот Адылбекович, аябай жакшы суроо бердиңиз. Бул суроого да биз дагы бир топ талкуу жүргүздүк. Азыркы күндө бизде өзүңүздөргө белгилүү болгондой ар бир кызматкерге бодикамера бодикамера тагылган. Андан тышкары атайын планшеттер сатып алып жатабыз. 1050 штук ал планшетте үн жазуу аппараттарынын баары ушул жерде камтылган. Ошол себептен ушул коррупциялык моменттерди жокко чыгарабыз деген ойдобуз. Бирок жанагы бодикамера ал толук бир сменага жетиши бул да бир суроо жаратат да. Анткени керектилерге жетпейт, керектилерге жетет. Кээде смена 12 саат болуп калат. Камерага жетпейт да убакыткачы. Керектилерге даже 8 саатка жетпейт. Ошондуктан экзамен ошол өтүү процедурасын мындай ачык айтып берсең жакшы болот эле да. Анткени азыр түшүнүксүз болуп атат да. Жөн эле азыр кабыл ала берсек, бул түздөн түз коррупциялык мыйзам болуп калат. Болотбек Адылбекович, бул мыйзамдын ишке ашыруу магытында жаңы жобо иштелип чыгат. Ошол жобонун негизинде бул мындай болот да. Мисалы үчүн одоно жол бузуу эрежелерин бузуу болгондо ошол жерден биздин инспектордук кызматкер токтоткондо ошол боюнча протокол түзүлүп, андан тышкары планшет болот. Планшетте электрондук 6 суроо болот. 6 суроонун 4-өсүнө жооп берсе, андан ары кете берет. Протокол түзүлүп, андан эгер жооп бере албаса, анда ошол жерден анын укук айдоочу көйлүгү алынат дагы, унага кайра экзамен тапшырууга толук жөнөтүлөт. Демек айдоочу суроолорго жооп бере албаса, бул системада калат да, жооп бере албай калды деп. Бул планшетте электрондук түрдө 6 суроо чыгат, автоматически 50 суроонун ичинен өз система тандап чыгат, автоматтык система ошол жерге жооп бере албай калса, ошол жерден жооп бере алган жоксубуз, кайра тапшырууга жөнөтүлөбүз деп, ал планшеттен автоматически чыгат ошол жерден. Анан кайра тапшырууга жөнөтүлөт. Демек ошондо тескөөчүдөн анан сурайт руководстводон, каякта ошол айдоочунун күбөлүгү бүт баарын. Ооба, бул баардык тең автоматташкан маалымат системасында калат, ошол боюнча бир отчеттун баары тең берилет. Кайсы беренелер боюнча суралат ушунда экзамен? Бул жерде жанакы жол эрежелери боюнча 500 эреже түзүлбөдү, 500 суроо. Ошонун ичинен 150 суроо тандалган, автоматтык түрдө ошол планшеттеги автоматтык система өзү тандап берет 6 суроону. Жок, кайсы беренелерди айдоочу бузса, ошол жөн эле буза берсе сурала береби? Жок, могу жерде биз 8 беренени белгилегенбиз, одоно бузуулар боюнча 8 берене боюнча бузса, ошол боюнча эле гана сурала берет. Калган жеңил эрежелер жеңил бузуулар боюнча андай суроо этилбейт, колдонбойт алар. Рахмат. Адыл Качкынбекович, бул токтотулуп, бул тандалып токтотулбайт да. Качан жол эрежеси бузулган учурда гана токтотулуп, автоунаа. Анан ошону мына сурала баштайт экзамен, туурабы? Жөн эле тандалып токтото бербейт эгер эрежени бузбаса.
Туура белгилеп кеттиңиз, Жөн Абдуллаевич. Эгер бул жерде жол эрежелерин одоно бузуу болсо, 8 эле беренени белгилеп атабыз, ошо 8 беренени эле бузган учурда эле гана ушул колдонулат. Ошону бир дагы кайталап койбойсузбу, сизде барбы? Мисалы түз эфирде муну угуп атышат да, мисалы айдоочулар да өздөрүнүн этият болуп, даярданып жакшы айдап атышат да, ошо жол эрежесин бузбаганга кайсы учурда? Бул мисалы үчүн 182 прим 1 бөлүгү боюнча эксплуатацияга тыюу салынган техникалык бузуктары бар транспорт каражаттарын айдоо учурунда мамлекеттик каттоо номерлер жок башкаруу учурда ошондой эле айдоочуну токтотуу жөнүндө талаптарга аткарбаса, ошондой эле белгиленген ылдамдыкты 40 км/сааттан көп, бирок 60 км/саатка чейинки ашуусу болгондо, ошондой эле белгиленген ылдамдыктан 60 км/сааттан ашырып айдоо учурунда ошону менен бирге 188 беренен жол чырактарына баш ийбөө, тротуар, велосипед жана жөө жүргүнчүлөрдүн жолдорунан жүрүү учурунда атайын жарык берүүчү жана үн чыгаруучу сигналдык түзүлүштөрдү иштетүү менен жүрүп бара жаткан транспорт каражаттарынын кыймылына артыкчылык бербөө, каршы кыймыл тилкесине чыгуу менен озуп өтүү жана маневр жасоо, ошондой эле автоэн баштык, материалдык чыгым менен коштолгон жол кырсыктары, адамдын ден соолугуна зыян келтирилген жол кырсыктары, кошумча жабдыктарды мыйзамсыз орнотуу жана кооптуу жүктөрдү ташуу эрежелерин бузууда. Ушул беренелерде гана колдонулат. Чоң рахмат Алио Качкынович. Анда кийинки сөз билет депутат Узакбай Улукбек Камчыбековичке. Сөз сизде. Рахмат, Жөн Абдуллаевич. Адылбек Качкынбекович, менде жалпысынан мыйзамдын концепциясын колдойм, бирок тактоочу суроолорум бар да. Мына жаңы эле өзүңүз айтып кетпедиңизби? Кайсы беренелерди бузган боюнчачы ошондой жанагы кайра суроолор пайда болот. Экзамен кайра тапшырат дегенчи. Ошо боюнча да тактоо суроосу менде. Ошо соразмерность кичине мындай өзүңүздүн оюңуз боюнча мен толугу менен колдойм жана грубый нарушениялар боюнчачы. Кеберки могу 189 биринчи беренесичи нарушение правил остановки и стоянки дейм. Ошого керек деп ойлойсузбу өзүңүз? 189 биринчи бөлүгү бул автоэн баштык. Автоэн баштык. Нарушение правил остановки? Мо 194 берене? Кошумча жабдыктарды мыйзамсыз орноштуруу. Ошол керекпи? Керек эле? Керек эле ооба. Анан эмесичи жана изъятие боюнча айтып атпайсызбы? Эси суроого баш тартса, жооп бергенден, анда правасы изъятие болот деп, ошо канча убакытка изъятие болот? Алып жооп берип койсоңуз. Жол кыймылынын коопсуздугун башкарууда башкарманын башчысы милиция полковниги Козукеев бул тескөөчү айдоочуну токтотуп, ушул көрсөтүлгөн 8 беренин ичинен бир укук бузган болсо, аныкталган болсо, планшеттен 6 суроо берип туруп, 4-өөнө жооп берсе, биздин жолдош кийин айткандай кете берет, 3-өөнө жооп бере албай калса, биз убактылуулуча айдоочулук күбөлүгүн ондон ажыратабыз да, ордуна убактылуу айдоочулук күбөлүк беребиз, 60 күнгө аны колдонот. 60 күн ичинде УНА мекемесине барып туруп, кайра экзамен тапшырып өтүш керек. Ошол барбы? Ошол көргөзүлгөнбү 60 күн деп? Буну көргөзүлгөн. Көргөзүлгөн. Бар, Улукбек Камчыбекович, бул боюнча дагы өкмөттүн токтоо менен жоболор бекитилет, ошол жерге кээ бир моменттери такталып кетет. Порядок обжалования барбы? Каралганбы? Ооба, жалпы кодексте көрсөтүлгөн. Кандай ошосу? Эгер бул ошол жол эрежелерин бузуу менен макул болбосо, бул Жок, ал жол эрежеси менен эмес, биз жанагы экзамен боюнча айтып атабыз да. Ошонун кандай порядок? Бул экзамен боюнча бул автоунаага жөнөтүлөт да. Мамлекеттик мекемеге, УНА мекемесине ошол жерден экзамен тапшырат. Жалпысынан инспектор өзү жана тест алат да туурабы, канча суроого жооп берет. Ошонун макул эмес болсо кандай болот да адамда, ал жана жол эрежесин бузуу боюнча эмес, именно тест боюнча макул эмес болсо кандай болот? Бул боюнча Улукбек Камчыбекович автоматтык түрдө планшетте бул чыгат да, тапшырды же тапшырган жок деп. Анан тиги УНА мамлекеттик мекемесине кайра тапшырууга жөнөтүлөт. Өзү кайра барат. Ошо макул болбосо барып кайра тапшырган укугу бар, бир эле жолу. Ал жерде өзүнүн эрежеси менен уже кайра УНАМге тапшырылган боюнча бекитилген да.
өзүнүн бир жол айдоочулук көлүк алуу боюнча экен эрежелерде. башка эмеси жок экен да, ошо укугу бар, только бир жолу барып кайра тапшырган, Ооба, тапшырууга укугу бар. бир жолу. Ушат улам ошо 60 күн ичинде пока унаа мекемесине өткүнчө тапшыра берет экзамен. Тапшыра берет. Бир эле жолу деген андай жокпу? Жок, андай жок. 60 күн ичинде тапшырып өтүш керек. 60 күн ичинде эгер өтпөй калса, анда дагы унаа мекемеси өзү Бул отдельный эме болобу, өзүнүн жоболору болобу ошо боюнча? Ооба, бул боюнча биз өкмөттүн токтомун жобо иштеп чыгабыз бул боюнча. Ушул боюнча. Мыйзам негизинде ооба. Себеби ошондо иштеп эметип коюш керек да, чтобы түшүндүрүү болгон үчүнчү. 60 күндө анда толугу менен жалпысынан концепциясын колдойм, бул негизи эле керек деп ойлойм. Но ошондой эмелерди калтырыш керек да. Кээ бирки жанагы инспекторлор өзүнүн жана укугун аша чабып колдонбош үчүнчү.